Kırgızstan menen India ölkösünün mamilesinin başlalışı Soyuz mezgiline tuğra gelir. Al uçurda India birliği Sovet ölkösünün negizinen askerdik teknikalardı satıp alıp Önörjay tarmağında baylanışıp turgan. Egemendülük yılları da India menen Kırgız birliğinin kızmattaştığı öteli solgundap ketken emes. Prezident Almazbek Atambayevtin India'ga bolgon 3 gündük iş saparında negizgi işçara katarı eki ölkönün işkerleri katışkan biznes forum öte turganın al jakta jürgön Kırgızstandın ekonomika ministri Arzıbek Kojoşov bildirdi. 21 декабр күнү Дели шаарында чоң бизнес форум болот. Кыргызстан жана Индия арасында отолгонда. Бул бизнес форумга Индиянын эң чоң бирлүү компаниялары келет, инвестор бар. Ал жакта биз негизги биздин Кыргызстандагы бүгүнкү инвестициялык мүмкүнчүлүктөрдү кайсы тармактар боюнча биз приоритет көрөбүз. Бул туризм тармагы, айыл чарба тармагы, медицина тармагы боюнча биз маалыматты толук беребиз. Кыргызстан менен Индиянын арасында бүгүнкү күндө мындай соода катыш анча деле көп эмес. 15-жылдын жыйынтыгы боюнча $24 million тегерегинде деп айттык. Биз ошол менен мына биздин президентибиз мамлекеттик сапарынан келген ушуну биздин бизнес форум өткөндөн кийин күчөтүү болот деп ошо толук ишенебиз. Экономика министринин билдирүүсүндө Индия Кыргызстандын туризм, медицина тармагына кызыгып жатат. Билим берүү тармагы боюнча Кыргызстан бир топ жылдан бери чыгыш өлкөсү менен алака катышы бар. Маселен, Ошмудагы медицина окуу жайында 2000 чукул студенттер билим алышат. Ал эми бул сан жалпы өлкө боюнча 4000 жетет. Адистер студенттерди Индиядан Кыргызстанга келген инвестиция катары түшүнүп, аларга өзгөчө мамиле жасоону сунуш кылышат. Кыргыз-Индия мамилеси жакшырса, Ош мамлекеттик университетинде жакынкы жылдары боор жана бөйрөк алмаштыруу аппараты алынып келинет. Бул болсо миңдеген каражаты жок мекендештерибиз үчүн абдан пайдалуу болмок. Индиядан келип окуган студенттер ошо биздин эми көбүнчө медицина факультетинде окушат. Андан сырткары ушул биздин медициналык Ош мамлекеттик университет медициналык клиникасынын базасында мына акыркы 1-2 жылдан бери азыр сүйлөшүп жүгүрүп бүтүп калды. Мына бул гемодиализ аппараттарды алып келип коюп индиялык анан баягы пересадка бөйрөк алмаштыруу, боор алмаштыруу деген операцияларды мындай бир до операцияга чейинки анан операциядан кийинки периодун ошол университеттин клиникасында иштетип, ал эми операция учурунда гана Индияга барып келе тургандай кылып ошол аппараттарын алып келип бир жаңы долбоор жакынкы күндөрү ишке ашуунун алдында турат. Индияга болгон иш сапарда кыргыз тараптын эң башкы максаты экономикалык байланышты күчөтүү экенин серепчилер да белгилешет. 1.5 миллиард калкы бар индиялыктар Кыргызстандан таза экологиялык продукцияларды күтөт. Ал эми биздеги экспорттун көлөмү индиялыктарды камсыз кылуусу башка маселе. Серепчилер белгилегендей, кыргыз тарап албетте Индия өлкөсүнөн инвестиция күтөт. А бирок маселе чыгыш өлкөсүнүн биздин сунушту кабыл алып, андан аркы кызматташуусунан көз каранды. Ошол Индия менен кызматташуудан күткөн натыйжаларынын бири мен ойлойм, бул Кыргызстандагы ири инфраструктуралык долбоорлорго Индия өкмөтүн тартуу маселеси күн тәртибинде болсо керек деп ойлойм. Себеби ошол эле биздеги гидроэнергетикалык чоң долбоорлор бар, ГЭС куруу боюнча. Ошол эле биздин экономиканын артериясы болгон жолдорду куруу боюнча, автомобиль жолдорун, темир жолду куруу боюнча, анан кийин негизи эле Индия аркылуу деңиз жолуна чыгуу маселелери боюнча биз ошолордон бир жакшы бир натыйжаларды күтүп үмүттөнсөк болот да. Дүйнөлүк статистикага таянсак, Индияда медицина тармагы аябай өнүккөн. Ал жер жүзүнө фармацевтиканы мыкты иштеп чыккан өлкө катары дары дармектерди экспорттоп жатат. Мында сырткары IT технология жаатында индиялык адистер эң алдыңкы катарда. Адистер Индия өлкөсү менен ушул багытта кызматташуу керектигин баса белгилешет. Болгону мамилени туруктуулукка жеткирип алуу керек. Арген Нуров, Шахрух Иминжанов, Ош Прим жаңылыктары.
Ош шаарына көз азиз жана көрүүсү начар балдар үчүн адистештирилген мектеп-интернатта билим алган окуучуларды Оштогу улуттук коопсуздук кызматынын кызматкерлери куттукташты. Жаңы жылдык куттуктоо менен келген конокторго окуучулар концерттик программа тартуулашты. Мындай саамалык 20-декабрь улуттук коопсуздук кызматындагы кызматкерлердин кесиптик майрамына карата жыл сайын уюштурулат. Балдарга жаңы жылдык белектерди кир жуучу машина, шейшептерди алып беришти. Бизде мектепте Жалал-Абад, Баткен облустарынан да балдар келип билим алышат. Жалпы 120 бала окуйт, деди көз азиз жана көрүүсү начар балдар окуган интернаттын директору. Каракулжа районундагы Капчыгай айыл аймагынын Терексуу айылындагы маданият үйүнө 29 жашында каза болгон Тынчтыкбек Турганбаевдин ысымы ыйгарылды. Бул тууралуу Каракулжа райондук маданият үйүнөн билдиришти. Маданият үйгө ысым ыйгаруу аземине Тынчтыкбектин кесиптештери, эмгек жана социалдык өнүгүү министринин орун басары Жылдыз Полотова, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана тургундар катышты. Тынчтыкбек Турганбаев 1984 жылы Терексуу айылында төрөлгөн. Бир нече жыл эмгек, миграция жана жаштар министрлигинде эмгектенип, ал улуктуу иштерди жасаган. Ал 2013 жылы сары оорусунан көз жумган. Аталган маданият үйү 2012 жылы курулуп, 2014 жылы ачылган. Жаңы жылга карата пиротехникалык каражаттарды сатуу базарда кызуу жүрө баштады. Аны сатып алууну каалагандар пиротехникалардын ар түрүн, чоң кичине, формасына жана анын баасына жараша тандап алышууда. Учурда базарда сатылып жаткандардын көпчүлүгү Борбор калаадан чыгарылган жардыргыч заттар. Негизинен өлкөдө уруксат баракчасысыз жаңы жылдык жардыргыч заттарды сатууга туюу салынган. Сертификаттарыңар бары бар да? Полный каалдар бар бизде сертификат. Анын сертификатты каяктан алысыңар? Бизге ошо. Биздин бул главный бар, главныйыбыз бар да, ортодо бир ошол бизге алып берет. Жок, булар өзүбүз. Бишкектен, Бишкекте компаниялар бар да, бардынчы. Новый век фирма. Все, сордан алтылар. Азыр менде кымбаттары 3000, 4000дик экен бар да. Арзаны 10 сом, 20 сомдон башталат. Жардыргыч заттарды сатууга туюу салынган менен базарда алар жайнап чыга баштады. Ар түрдүү, түрүнө жараша ар кандай баада. Кымбаты 5000, 6000 сомго дейин жетет. Бир жолу бийиктикке жарк жүрк этип жануучу бул каражатка айрымдар эртелеп даярданып, түрүн сатып алууга аракеттенет. Ал менен кээ бирлер өздөрүнүн ким экенин көрсөткүсү келерин айтышат. Бирок көпчүлүк мындай жардыргыч заттардын кереги деле жоктугун билдиришет. Алыша алабыз, бирок балдарга зыян да негизи. Балдар кандайдыр бир майып калышы мүмкүн. Ушуга алабыз, биз үчүн анча деле кызыкчылык жок. Өзү асуунун кереги да жок. Себеби абаны булгайт, биринчиден адамга зыян. Кереги жок маселени. Ал үчүн базарга сатырбай коюш керек. Бир жылы ушул салит боюнча токтоткон да. Салит боюнча токтотуп, бир жыл такыр атылган эмес. Анда деле жаңы жыл өткөн. Бул салюттар эң биринчи Кытайда 12-нчи кылымда пайда болгон. Ал эми Европада алгачкылардан болуп, фейерверктер Италияда жасалган. Химиялык курамын алгандай фейерверктер адам өмүрү үчүн абдан коркунучтуу. Анын курамында ар түрдүү зыяндуу заттар болгондуктан, жарылуу учурунда ысыктык 3000 градуска чейин жетет. Мындай майрамга карата фейерверктер атайын бийлик өкүлдөрү тарабынан деле уюштурулуп келет. Ош шаардык мэриясы жаңы жылдан тарта жеңиш күнүнө, шаар күнүнө, эгемендик күнүнө карата делип жылына бир канча жолу шаарда пиротехникалык каражаттарды пайдаланып турушат. Ага деле аз эмес каражат сарпталары анык. Эгерде майрамдык салюттар туура эмес атылса, анда өрт коопсуздугу чыгып, чыгаша дагы өсөт. Быйылкы жылы 11 ай ичинде Ош шаарында эле жалпысынан 163 өрт кырсыгы катталып, андан 12 миллион сомго жакын чыгаша келтирилген. Андыктан майрамдык жардыргычтарды сатуудан тартып, аны пайдаланууда да атайын талаптар коюлган. Бул пиротехникалык эрежелерди сатуучу жай атайын адистештирилген имаратта, бул өрткө чыдамдуулугу 2-нче даражадан кем болбогон имаратта үстү жагы пакетасы жеңил типтеги гана имараттар сакталыш керек. Ал эми пиротехникалык заттар сакталуучу компалар болсо, бул өндүрүштөн же башка имараттардан, башка компалардан 100 метр аралыкта жайгашышы керек.
özünün ережелери бар. Эгерде коюлган талаптар туура эмес сакталган болсо, мыйзамда тиешелүү кызматкерлер тарабынан аларга 500 сомдон 50 000 сом өлчөмүнө чейин жаза салуу керектиги каралган. Гүлмайрам Рахманбердиева, Самат Сейдахмат уулу, Ош Бирим жаңылыктары. Милиция кызматкерин тамашага салган видео интернет айдыңында кызуу талкууга жем таштады. Айрым интернет колдонуучулар бул көрүнүштү туура эмес экендигин айтышса, кээ бири милиция кызматкерлеринин иш аракетин баалап, сыйлыкка татыктуу деген пикирлерин билдиришүүдө. Бул тууралуу Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын пикирин билүү үчүн кайрылдык. Анда тамашага түшкөн Руслан Жаңыбаев деген милициянын кызматкери экендиги, анын Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын Сулайман Тоо милиция бөлүмүнүн аймактык тескөөчүсү кызматына дайындалганына аз гана убакыт болгондугу маалым болду. Алгач тамаша экендигин билбей туруп, жалгыз экендигине карабай олуттуу кадамга баргандыгын жетекчилиги сыймыктануу менен кабыл алууда. Негизинен милиция кызматкерлерин мындай тамашага салуу кооптуу экендигин билдиришет. Себеби кырдаал учурунда милиция кызматкерлеринин психологиялык абалын билбей туруп, мындай кадамдарга бара турган болушса, тамаша экендигин түшүнгөнгө чейин курал колдонуп жиберүүсү ыктымал. Же болбосо милициянын жардамы керек учурда тамаша болушу мүмкүн деген ой менен алаксытып, олуттуу маселенин чечилүүсүнө тоскоолдук да жаратат. Бул видео шаардагы жеке менчик студия тарабынан тартылган. Аларга түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөндүгүн тиешелүү кызматтан билдиришет. Жана тамашага илинген милициянын кызматкери сыйлануусу мүмкүн. Бул тууралуу бизге жетекчиликке же болбосо ушу шаардык башкармалыктын басма сөз кызматына кабардар кылып коюп турган болсо, биз дагы ал баланын жанында куралы барбы жокпу, кандай кабыл алат, ал баланын жеке өзгөчөлүктөрүн эске алуу менен ошого жараша кандай тамаша кылыш керек, эмне кылыш керек айтып деп, балким биз өзү дагы катышып бермекпиз да. Мындан ары биз ойлойбуз ушу ошогон аракеттер жасай турган болсо, сөзсүз түрдө жетекчиликти биз менен көзмө көз отуруп сүйлөшүп макулдашып койсо жакшы болмок эле.